Бишкек шаарынан мэри болчу Азиз Рахматовдун 2 миллион кредити бар экен. Мындан улам Сурахматов мэрликке кредитин жабыш үчүн эле келген жатабы дешип коомчулук өзүнчө дүрбүлөңгө түшүп жатат. Ким билет, айтор туш-туштан урулган соккуларга моюн бербей көгөрүп эле келе жатканына караганда бир сыр барго. Болбосо ушунчалык шылдың болуп мэри болбой эле койсо болмокта. Кереги бар беле. Маалымат булагы Назар Ньюс KG сайты. Жылкыбаев Ошту кыйратпайт. Президенттин ротация дегени жакшы, бирок Ошко алып барган Узарбек Жылкыбаев аталган областта бир жакшы иш жасап жиберет дегенден алыспыз. Ысык Көл областын кыйратпаган эме Ошту жыргатабы. Кичине кадр маселесин тандоодо жаңылбасыңар. Ошончолук эле Ысык Көлдүн башчы коюңар келсе, мыкты улан кыздар толуп жатпайбы? Ысык Көл өнүктүрүү фондунан кеткен ал эшендиктер боюнча текшерүү иштери эмнеге жүргүзүлбөй жатат? Коррупцияга каршы күрөш ушундай тандалма жол менен жүрөбү? Узарбек мырза өкмөттүн оозун эмне менен майлаган? Бул жагы кызык болууда. Маалымат булагы Назар Ньюс KG сайты. Өмүр кулуп жөн отура албай алганбы? Атамбаевка сыртын салган достордун бири Иса Өмүр кулуп жөн отура албай алганбы деген суроо туулат. Шаар мэрлигине Азиз Рахматов түрткүлөп жатканына караганда кызыкчылыгы бар окшойт. Анын үстүнө бул кишинин көптөн берки максаты премьер министр болуу. Атамбаевка таарынган себебинин бири да ушу дешет. Саясатта жакшы эле орун берингидей болду. Эми жөн эле отурса болмок, достордун чайын ичип. Маалымат булагы Назар Ньюс KG сайты. Малик Нурдиновдун өпкөсү көппөй алган дешет. Ош облустук ички иштер башкармалыгынын башчысы Малик Нурдинов мурдага караганда бир аз токтолуп өпкөсү көппөй алган дешет. Кичине арыдан бери болуп кол астындагыларга карата мамилеси аз да болсо оңолуптур. Анан кайтсин келечекте ИИМ министрлигине көз арып турган жигитке деңгээлин көтөрбөсө болбойт да. Бул жигитти бир тараптуу түштүккө эле иштете бербей таласка же нарынга которуш керек. Ошондо көз ачылып көп нерсеге астейдил мамиле жасап калат. Антпесе Ошто иштей берип ал жактагылар да тажап бүтүштү окшойт. Анын үстүнө Оштун коен жатагына чейин билип алып бир топ ишти былгыта берет эмеспи? Ротациялаш керек. Президенттин ротацияны колдогон жакшы болуп жатат. Маалымат булагы Назар Ньюс KG сайты. Эркин Мамбеталиевден текшерсеңерчи. Ысык Көлдө Эркин Мамбеталиев деген жигит бар. Бул жигит бир кезде эң таасирдүү фигурага айланып, ал ортодо Икрам Илмаев менен келише албай, орган тараптан катуу көзөмөлгө алынып, айылынан чыкпай алган эле. Учурдагы анын позициясы боюнча ар кандай пикирлер айтылууда. Айрым маалыматтарга караганда бийлик тарапка ыктап жаткандай. Өмүр бою түрмөгө кесилип, азап тозокту баштан өткөрүп, бирок революциянын шарапаты менен кайрадан жаңы жашоого бел байлаган эркиндиктин учурдагы позициясы маанилүү десек да болот. ИИ басы ал учурда Ысык Көлдөгү таасирдүү байлардын катарына кирет. Бирок ал каражаттар кайдан келген деген суроого жооп жок. Тиешелүү органдар иликтөөгө алса болоор эле. Коррупцияга каршы күрөш жүрүп жатканда ыңгайлашып калмак беле. Маалымат булагы Назар Ньюс KG сайты. Алмаз Оразалиев эмне иш кылат? ИИМ министрин Алмазбек Оразалиев деген орун басары эмне иш кылат? Ия, ушуга таңбыз. Анда санда көрүп калганыбыз эле болбосо аты жыты чыкпайт го. Сүйүн Өмүрзак биринчи орун басар, Мирлан Каниметов оперативдик иштер боюнча орун басар, Курсан Асанов реформа менен алек, ал эми Оразалиевчи. Айрым аймактарда милициар Оразалиев деген орун басар бар экен, билишпейт дагы экен. Ушундай да болобу? Көрүнүп койчу бай болгур деп издейт окшойбуз. Маалымат булагы Назар Ньюс KG сайты. Фонограмма колдонгон ырчылар көзөмөлдөнөт. Өкмөт караштуу интеллектуалдык менчик жана инновациялар боюнча мамлекеттик кызмат аткаруучулардын музыкалык фонограммаларын коомдук жайларда колдонуу үчүн акча чогултуу маселесин автордордун өзүнө жана аткаруучуларга өткөрүп берет. Бул тууралуу Азаттыкка кыргыз патенттин өкүлү Аскар Нажмудинов билдирди. Анын айтымында автордук укук жана чектеш укуктар жөнүндө мыйзамдын алкагында мекеме бул ишти 1998-жылдан бери убактылуу башка коомдук уюмдарга өткөрүп бергиче аткарып келишкен. Учурда эки уюм бар, алар музыкалык фонограммалардын укук ээлеринин ассоциациясы жана музыкалык фонограммалардын укук ээлеринин бирикмеси. Жакын арада кыргыз патент жана аталган уюмдардын өкүлдөрү бул боюнча сүйлөшүү өткөрөт. Нажмудинов фонограмманы колдонуучулар деп бардык телеканалдар, радио станциялар, кафелер, барлар эсептелерин билдирди. Маселен, кафеде радио жаңырып турса, анда кетип аткан ырды колдонгону үчүн кафе ээлери да радио станцияда акча төлөшү керек. Төлөмдүн көлөмү бир топ жагдайга көз каранды. Музыкалык фонограммалардын укук ээлери ассоциациясынын башчысы Урмат Усенов Азаттыкка берген комментарийинде ыр жаратуучулар 20 жыл ичинде алгачкы ирет биригип өз укуктарын коргош үчүн ассоциация түзө алышканын билдирди. Ага өз укуктарын коргоого даяр 300 композитор, акын, аткаруучулар мүчө болгон. Маалымат булагы Назар Ньюс KG сайты.